Саламатсыздарбы, эфирде кайрадан маанилүү маек. Бүгүн бизде конокто жакында жергебизде боло турган бүткүл дүйнөлүк көчмөндөр оюнунда Кырчын жайлоосундагы кыргыз үйлөрдү орноштуруу боюнча жооптуу уюштуруучу, кыргыз маданиятына эмгек сиңирген ишмер Зарылбек Молдобакиров. Эфирден алыстабаңыздар. Саламатсызбы, Зарылбек мырза, студиябызга куш келиптирсиз. Мына саналуу күндөрдөн кийин биздин жергебизде бүткүл дүйнөлүк көчмөндөр оюну өтөт. Ушул көчмөндөр оюнунун негизги символдорунун бири болгон бул биздин кыргыз үй. Ошол кыргыз үйлөрдү Кырчын жайлоосуна кандай орнотулат, кандай болот, коомчулуктар кандай суроолор туулуп жатат. Биз ошол боюнча сизди эфирге чакырдык эле. Анда азын улак коомчулукка айтып берсеңиз. Чоң рахмат сиздерге. Урматтуу телекөрүүчүлөр, барыңыздарга белгилүү болгондой, чынын айтканда, мына 3-чү жолу биздин дүйнөлүк көчмөндөр оюну өтүп жатат. Бул Кыргыздын туусу десем да жаңылбайм, анткени ушул оюндардын алкагында мынакей бүт дүйнө бизди таанып атат да. Анын ичинде албетте боз ийибиз, биздин өзүбүздүн үйүбүз. Бул биздин Кыргыздын көчмөн оюндар, көчмөндөр кыргыз калкынын өзүнүн үйү, жайы. Мына ошону биз ардактап, дүйнө жүзүнө таанымал тааныштыруу үчүн ошол азыр Кырчын жайлоосунда миңге жакын боз үйлөр курулат. Казак ал боз үйлөрдү айтып кетсек, мынакей эң негизгиси мына ошол жанакы театралдаштырылган оюн зоок программасынын өзүнүн эмеси бар, эки дарбаза, ортосунда хан орду деп коебуз. Мына ошол хан ордунун айланасында Кыргыздын эң мыкты, эң сонун кооз үйлөр болот. 100 баш, 120 баш мындай жакшы боз үйлөр курулат. Андан сырткары тиги ар бир областта бер жагы дегенде эле 20дан ашык боз үйлөр курулат. Ар бир бозу өзүнчө бир сонун керемет жасалган, ичи тышы менен бүт жасалган болот. Алардын дагы ар бир областтын өзүнүн кире берген, эшигин көрүп төрүнө деп кыргыз айткандай, кире беришиндеги дарбазалардын баардыгы уникальный. Ар бир област өзүнүн шарт-шарапатына, ошол табигатына жараша жакшынакай курулат. Ошол баардык жалпысын айтканда ошо боз үйлөрдүн турган турушту дагы азыр мына схема боюнча кетип атабыз. Башында киргенде эле ошол оң тарапты жаллаба, сол тарапты баткен, ушинтип кете берет схемачы. Ар бир аймак өзүнчө ордо болот. Ордо болот. Ошол ордонун ичинде деген оюн, жанагы театралдаштырган оюндар болот, кыргыздын каада салты болот, турмуш тиричиликтери, кол өнөрчүлүк боюнча болот. Андан сырткары жанагы оюндун түрлөрү ишилип көп программадагы өздөрүнүн программасын көрсөтөт да. Анын ары ошол 1,5 километр болот, ошол эмеси областтардын өзүнүн аймак турган. Андан кийин дагы бир дарбаза, бул деген эң маанилүү дарбаза болот. Аяктан киргенде хан ордого кирип каласыздар. Ошо хан ордодо дагы ошо боз үйлөрдүн нечен түрлөрү болот айда. Мен айткандай, ошо 100 баштан кем эмес, 85 баш, 100дөн ашык баш боз үйлөр курулат. Алардын баардыгы атайын конкурс менен, атайын мындай эң мыкты деген боз үйлөр барат. Бунун баардыгы жанакыдай Кытайдын анча-мынча бир боз үйлөрдөн эмес, башка биздин натуральный өзүбүздүн нукта колдо жасалган боз үйлөр болот. Биздин көчмөндөр алып жүргөн боз үйлөр. Андан ары деген экинчи дарбаза бар, тур жагынан келгендер. Аякта деген ошол хан ордонун оң тарабында, сол тарабында дагы биздин коомчулукка белгилүү болгон биздин уюмдар болот атайын. Ошо мисалы үчүн кийиз дүйнө деген өзүбүздүн бир уюм бар. Алатуу айымдары деген мынакей уюмдар, ошолор дагы өздөрүнүн боз үйлөрүн курушат алар дагычы. Андан сырткары ошол дарбазаны өтүп өткөндө биз атайын чет мамлекеттен келген биз меймандарыбызга дагы өзүнчө бир сонун боз үйлөрдү куруп, ошолорго биз тособуз, меймандык достук билдирип. Андан ары ошол дагы бизден этникалык кыргыздар келишет. Кудай бурса, бир Тажикстандан келген, Оганстандан келген, Кытайдан келген, Туркиядан келген кыргыздар келишет. Алардын дагы боз үйлөрүн атайын жайгаштырабыз ошол жакачы. Алар да өзүнүн программасы менен келет. Өздөрүнүн боз үйлөрүн ала келишет. Мына байкайбыз кандай экен. Мына айтып атышат, алар дагы башкачараак боз үйлөр дейт. Мындай ак боз үй эмес, мына күрөңүрөөк боз үй деп айтып атышат. Эми келгенде албетте бул боз үйдүн түрлөрү бар бизде.
ошондо көрсөтөбүз. Алардын дагы оюндары бар. Мисалы үчүн Баткенден ошо тиги келген этникалык кыргыздардын өзү топос оюн дейт экен, топостор менен өзүнчө бир чоң бир оюндарды көрсөтөт экен да. Бул дагы жаңылык болот да, бул дагычы. Андан сырткары ошол анан ары жылып отурсак, ошол уюмдардын боз үйлөрдөн кийин ылдый жакта өзүнчө бир чоң шаарча болот. Албетте бул Ысык көл областынын шаарчасы болот. Аякта азыркы тапта 100дөй болгон боз үй болуп турат. Өзүнчө бир чоң аймак. Ада өзүнчө схема, атайын бир жакшынакай ошонун эскиздерин көрдүк. Мыкты жазылат экен, ал жакта да өзүнчө бир оюн зоок программасы менен ошолор көрсөтөт. Биз жогоруда айтып кетпедикпи? Биз азыр ушул эфирде боз үй деп айтып жатабыз. Негизги биздин ата бабаларыбызда бул кыргыз үй деп айтылып келген экен да, биздин өзүбүздүн өзүбүзгө тиешелүү кыргыз үй деп. Ушул кыргыз үй башка көчмөн элдеринде кичине бир үлгүсү же болбосо тигилиши же бир түп нускасы башкачараак болот. Мисалы үчүн монголордо ал кичине башкачараак, жапсыраак болуп тигилет экен. Ошол дүйнөлүк көчмөндөр оюну болуп жаткандан кийин дүйнөдөгү көчмөн калктардын боз үйлөрүнөн атайын бир мындай выставка сыяктуу, көргөзмө сыяктуу болобу же жалпы эле мындай тигиле береби? Жок, бул жалпы эле атайлап эле боз үй момундай деп көргөзмө сыяктуу болбойт. Мынакей анысы ошо шаарча өзүнчө эле көргөзмө да. Ошол жерге келген биздин меймандарыбыз, ошол жерге келген биздин конокторубуз, чет мамлекеттен келген 85ке жакын мамлекеттен келет деп атабыз. Ошонун баары эле бул кирип көргөндө эле ошо шаарча. Шаарчанын ичинде караңгыда кыргыз үйлөр, анан алардын үйлөрүнүн ар бир жанагы аймактарда ушул боз үй жана сиз айткандай кыргыз үйлөрүнүн аянтчаларында сонун музыкалар ойноп турат. Көбүнчөсү бу жерде этнографический, улуттук, салттык музыкалар, бийлер, жанакыдай каада салттар, ошол жерден мастер-класстар болот. Ошо жанакы биздин жазыла турган, көрсөтө турган жанакы биздин турмуш тиричиликтүү оюндардын баардыгын ошол жерден көрсөтөбүз айтайынчы. Ошо ийгилик, ийрими, аркан жасаган, кыл аркан, ошондой эле тиги жүк жийүү деген биз мээлиметти келиндердин шамда улуттук оюндардын баардыгын биз ошол жерден көрсөтөбүз да. Анткени биздин кыргыздын келин кесектери, жигиттери кандай шамдагай болгон. Мына ошол жерден дагы бир уникальный 16-жыл билесиз, шамдагай тигүү боюнча да боз үйдүн конкурсу. Боз үйдү тигүү боюнча. Ошондо дагы бир 12 сөзүңүзгө аралашып, бул боюнча абдан таң калыштуу эле. Кыргыздар ошол 15 мүнөттүн ичинде боз үй көтөрүп койгондугу боюнча. Быйыл ошол оюн дагы ойнолот да. Албетте, бул биздин фишкабыз деп коебуз, боз үйлөрдүн фишкасы дегендей. Ошол жерде биздин мейман келген ажоолорубуз келип отурса, башка чет мамлекеттен келген биздин конокторубуз көрүп отурса, бул таң калыштуу да. 15 мүнөттүн ичинде 40 боз үй курулуп калса, бул кыргыздардын кайра да бул бир жакшы нерсесин көрсөтөбүз. Жакшы нерсеси биздин ошончолук уюштуруучулугубуз, жана шамдагайлыгыбыз, кыргыз бат эле үйүн чогултуп алып эле көчүп кетип анча душмандар. Кайрадан дагы көчмөн илкебизди такып өтөбүз да, белгилейбиз да. Дагы бир коомчулукту азыр бир суроо туудуруп жаткан нерсе бул боз үйдү кантип алып барып коебуз деген суроолор болуп жатат. Көпчүлүгү ошол өзүнүн кол өнөрчүлүгү боз үйүн алып барып койгусу келсе, көпчүлүгү боз үйдү коюп алып соода сатык кылуу боюнча дагы кандай алып барып койсок, кимге кайрылсак болот деп айтып жатышат. Аз убакыт калды, ошол боюнча да маалымат берип койсок. Мынча айтканда, мына азыр эле калды убакыт. Көбүнчөсү биз айтып атабыз эле, жанакы областтарга кайрылып, областтардын жетекчилери менен кайрылып ошолор аркылуу барса болчу да. Мынчалык болуп калгандан кийин биз дагы ошол жака канчалык боз үй көп болсо ошончолук жакшы көрүнөт, айткандачы. Ошондуктан биз деген азыр мындай элдердин эгерде кимде ким боз үйдү куруп, ошол жерге катышып, ошол жерде өзүнүн суроо талаптарын кабыл алып жатасыздар, бизге штабка келип, мына Касым Байлин атындагы балдар китепканасынын 2-этажында штабыбыз бар. Ошол жерге чейин бир 20 деп коеюн, августка чейин келишсе болот. 20 августка чейин. Ушул числонун кайсы күнүндө боз үйлөрдү тигүү токтотулат? Значит, азыр тактап атабыз. Азыр менин билишимче бир 500дөн ашык бул арыздар келип түштү. Андан сырткары баягы ошо эл деп тиги берет да. Анан эми 29-унда 30-31 күн боз үйлердин баары тигилиш керек. 31-inde saat 5-6'larda biz ушул өкмөткө өткөзөбүз, канча боз үй кандай курулду, каяктан келет, эмне бүт бартан кени биринде ошол бүт бартын уже
толук бүтүш керек, даяр болуш керек. Тик эле боз үйлөр эмес, башка дагы ошол жерде жаңы иштеп аткан ошол куруучулар дагы бүтүш керек. Бүтүп коюшат, Бул жанагы жогоруда айтылып өттү, боз үй боюнча атайын мелдеш жарыяланат депчи. Кайсы областтын боз үйү кандай жасалгада болгон. Бул жасалгы боюнча этникалык жагына каралабы, же болбосо азыркы заманбап коздугуна каралабы? Жок, көбүнчөсү жанакы все-таки баягы этникалык жагына карайбыз. Натуральный шерсть болуш керек, алардын калыңдыгы кандай, эмнеден жасалган, анын ичи тышындагы жасалгалары, ичине коюлган буюм темдердин баардыгы баягы этникалык болсо деген ойдо. Анткени айтканда биз көчмөндөр цивилизациясы деп атпайбызбы, көчмөндөр оюндар көрсөтүп аткандан кийин бизге азыркы мондай бир заманбап менен көрсөтүүнүн эле кажети жок. Менимче наоборот ошол биздин атабыз калтырып кеткен биздин өзүбүздүн тарыхыбызды көрсөтүп чагылдырып ошону бир элге жарыяп ошону көрсөтөт деген ниетте кылып атабыз. Ошондуктан азыркы конкурска катыша турган ошо боз үйлөрдө мен алчын айтып атпайбы, ар бир область 3төн боз үй көрсөтөт. Ошо анан атайын калыстар тобу бар. Бул жолу да калыстар тобун биз аябай тыгаат кылып туруп анан биз өкмөткө бергенбиз. Алар тандайт, биз бүйдөн эчтеке эметпейбиз. Таза болсун деп атабыз. Анткени ар бир адис өзүнүн эмесин жасаш керек. Эгерде боз үйлөр болсо, атайын ошо боз үйдү куруп жүргөн атайын адистер келет. Ошолор баалайт, кандай курулган экен, канча баш боз үй, эмнеси даяр, эмнеси жок, ошолордун баарын карашат. Негизи кыргыз эли мурда ушул бир жактан экинчи жакка, түндүктөн түштүккө деген сыяктуу хандар конокко келатканда, же болбосо биздин кошуна өлкөлөр казак, өзбек туугандарыбыздан, тажик туугандарыбыздан хандар келе жатканда атайын ак өргө көтөрүп, ал ак өргө киргизип, сый урматын көрсөтүп, сизге аталган бул ак өргө деп айтылчу экен. Биздин билишибизче мында дагы бир нече мамлекеттин өлкө башчылары келип атат. Аларга атайын аталган боз үйлөр болобу, же жалпы эле бир боз үй? Жок, деген биз айтып атпайбызбы, тиги борбордук аянтчада хан ордо деп коебуз. Ошо хан ордонун айланасында жанагы мен айтып кеткен эң мыкты деген жакшы боз үйлөр болот. Ал баары тең ушунун ичинде бир даярдык болот. Албетте мүмкүн ошо баарыбыз эле келген биздин меймандарыбыз кирип боз үйдөн даам татып чыгышы мүмкүн, жок деген эле көрүп чыгышы мүмкүн боз үйдү. Ошон үчүн биз жанагы айтып атканыбыз ар бир областтан эң мыкты деген боз үйлөрдү ошол хан ордонун айланасынан тигип атабыз. Андан соң коомдук уюмдар дагы ошентип тигип атышат. Ошолордун дагы карап ушул конкурстун эмесин жыйынтыгы менен ошондой боз эң мыкты деген боз үйлөрдү куруп атабыз. Коюлат ушуну. Андан кийинки сурообуз, мына мен ушул интернеттен же болбосо негизи биздин ата бабаларыбыздан уккан сөздөрүбүз, китептерден уккан боюнча бул боз үйдө бир сыр катылат. Ал сыр жөнүндө бардыгы эле башка улуттар же болбосо ошо бизге келаткан меймандар биле бербейт. Биз ошолорго кантип ошол жөнүндө айтып берсек болот, жоромолдоп? Боз үйдө эмне деген сыр катылат? Сизде кандай маалымат? Жок, мындай да, мен айтканда боз үй өзүнчө бир керемет нерсе да. Боз үйдүн дагы билесиз, бөлүнөт, бир нечеге бөлүнөт. Аны боз үй көрүп жүргөндөр баардыгын билишет алардычы. Аны дагы биз ошол келген конокторго атайын балдарды, кыздарды айтып түшүндүрүп атабыз да. Келгендерге ошо орусча, кыргызча, англисче ошолор түшүндүрүп берип депчи. Ошондой түшүндүрүп берип деп айтып атабыз ошолор. Биз дагы мен дагы сурандым эле ошо областтын жетекчилерине алып келген ошо атайын гид катары, албетте кыргыздын жакшынакай кийимдерин кийип, тозуп чыгып, баягы борсокнамыбыз менен анан кийин кирип, анан эгерде кимде ким баягы кызыктуу болсо, аларга ошол жерден айтып берүү. Бул уук деген эмне, төтөгө деген эмне, бул кайсы тарап, бул эркектин дагы, бул аял заттын тарабы, аксакалдар төдө турган, келиндер жүгүнүп кирген деп ушундай бир жакшы жанагы өзүбүздүн маданиятыбызды, ошо кирип чыккан маданиятты боз үй киргенде кантип кириш керек, эмне себептен ушинтип. Боз үй деген бул адамдын куту, адамдын жылуулугу, очоктун жери, тегерек очок айланасында ошондо турган аксакалдар кайсы жерде отурган, белки биздин апаларыбыз кайсы тарапта отурган, алар кантип сунган, чейде сунганда кантип сайып, ал кирип чыкканда келиндер жүгүнүп киришкен, мына атайын ушундай да, босогон киргенде баазын таазим этип ошол элге учурашуу. Биздин кыргыз эли негизи
ушунчалык маданият калып болгон экен да, аябай ушунчалык. Ошол жеринде дагы көп нерсе жатат да, айтачы. Боз үйдө катылган сыр көп. Сырлар бар, толтурганын баарын айтып берсе. Ар бир угунда, ар бир жеринде катылган сыр бар. Андан кийинки сурообуз мына бул жерде биздин бир көрүүчүлөр, окурмандарыбыздан бирөө суроо бериптир. Былтыр Франциядан келген өкүлдөр дейт, ошолор боз үй сатып алалы деп, бирок ошол жерден табышкан эмес, өздөрүнө ылайык боз үйдү. Быйыл эгерде боз үйүн алып барып, ошол жерге тийип сатам деген жарандар болсо, алар кандай кылып коюп, кантип ошол сатып алуучуларга сунуштаса болот дейт. Негизи Кыргыздын боз үйүн ушундай бир олуттуу оюн өтүп жатканда сатканы туурабы же туура эмеспи? Сиз кандай ойлойсуз? Мен ойлоп атам, бул эме албетте бизнес деген бизнес. Өзүңүздөр билесиздер, ачык эле айтыш керек. Сыкөл областында Кызылтууда атайын боз үйлөрдү сатып жазышып, жакшынакай бул өзүнчө бир конвейер да, уже жазап сатып атышат. Бир эсептен эми бул Кыргыздын боз үйү деле эгерде Францияда, Парижде турса эми жаманбы? Ошол жерде турган. Бул деген Азия чөлкөмүндөгү реклама кылып атар, жакшынакай эмес болот да. Же болбосо бир жердеги араб өлкөлөрүндө бир жерде бир шейхтин немесинде короосунда турса жаманбы? Бул көчмөндөрдүн салтын дүйнө жүзүнө таанытуу болуш керек да. Анткени сиз айткандай боз үй мынакей Монголиядагы бар, Казакстанда дагы бар, башка жакта дагы бар да. Аны биздики өзгөчө боз үйлөр да, биздики таптакыр башкача өзгөчө баягы жумурткалардан бетер эле сонун боз үйлөр бар. Кээде таң каласың, кантип жазышкан ушул биздин апалар депчи. Ошон үчүн менимче муну эми албетте азыр көчмөндөр оюнда прям азыр эле сатып ийбестен мүмкүн ал баягы келген келишим түзүп алып, андан кийин бир учурда баарын кандай аны деген ошол барганда тияка таштатып койбой, ошону көзөмөлдөп, ошо саткан боз үйүн телефон чалып, эмне болуп атат, кандай сакталып атат, баягы бузулган жокпу, ууктары, кийиштери эмне болуп атат, аны кандай, ошонун баарын айтып деп, баягы бул баягы цивилизованно сатыш керек да. Жөн эле сат деп сатып ийбей, аны кийинчерээк анан ал болбой калат го деп атам да. Дагы бир көрөрман суроо бериптир. Ал көрөрмандын пикири боюнча былтыр көчмөндөр оюну өткөндө бир топ ошол жерде деген чечилбеген маселелер болду эле дейт. Анын бирөөсү ошол көпүрөнүн жоктугу, жана биздин сырттан келген туристтер ошо сууну кечип өтүп, же болбосо акча төлөп ат менен өткөн дейт. Дагы бир маселе ушундай эле бир быттын маселелери бир топ чечилбей, жана театрдашкан оюнга катышкан актерлордун тамактары пробкага токтолуп калып, келбей калып, ошондой бир чечилбеген маселелер болду эле. Ошол боюнча да азыраак айтып өтөсүзбү? Кандай схемалар түзүлүп жатат? Мындайда 16-жылы жатканда ушундай проблема болгон, аны моюнга алышыбыз керек. Жеке эле биз эмес, башка жакта деле болгон алардын баары тең. Ошонун баарын биз баягы көрө көсөм болосуң дегендей, быйыл Кудай бурса азыр мына барсаңыздар, зыңгыраган 4 моздар курулган, уже көпүрө курулган, жакшынакай жыгачтан этне кылып жакшынакай курулган. Дараткалардын баары жакшынакай курулган. Ал жөнүндө айтып кетишибиз керек айтканда. Андан сырткары ошол жерде суу апарылган, ар бир областтар болобу, уюмдар болобу, ошолордун ордосуна апарылган. Свет баары тең бар. Аяка деген телекомпаниялар үчүн баардык Wi-Fi бүтүштеп коюп атышат баары тең. Эми мындай карасаңыз, баары тең эле бар. Бул жолу биз ошонун көч бара-бара түзүлөт, дара эле болом мен. Ошонун баары тең биз учтетип, менимче биз негизги бул идеологияны сунуштап койдук бүткүл дүйнө жүзүнө. Бул кыргыздар көчмөн эл болгон, биз байыркы эл болгонбуз, улуу кыргыз эли болгонбуз. Негиздөөчүсү болуп калдык. Мындан кийин кандай болбосун, негизи баштаганда биз баштаган болуп калабыз. Дагы бир бул коомчулукту кызыктырган суроо, ошол боз үйлөргө кандай кылып, мисалы үчүн биз дейт боз үй тикпейбиз, бирок ошол жерде боз үйдө калып, ошол күнү жатып, ошо көчмөндөр оюнун баягы көчмөн элди дагы бир жолу өзүбүздүн терибиз менен сезип кетсек дейт. Ошондой кишилерге кандай шарт болот? Мындайда быйыл дагы мен барган жерден областтардын баарын кыдырып келдим, райондордун кыдырып келдим. Мен тем более баягы региондор боюнча режиссер болгондуктан атайын ушул жерде губернаторлор менен, замдары менен, биздин өкүлдөр менен сүйлөшүп келдим атайын. Кыргыз өзүнүн меймандостугу менен бул кыргызбыз да, өзүбүздүн ошол. Ошондуктан баягы келген кишини жаркырап жайнап, кичинекей бир борсоп болсо дагы ошо ар бир кирген ордого киргенде, мисалы үчүн Нардындыкы киреби же Жалал киргенде чет мамлекеттик дебей, биздики сиздики дебей жаркырап жайнап, ошол кичинекей келген коне атайын эле ошончолук эле албетте. Мен ал сурап атам да, дежурный бир боз үй болсо да ошону коп койгула.
ошонун ичинде такай турсун, борсок турсун, ошол жерде бир кымызы катсын, нан турсун, жанакы чалак турсун, суусундуктар турсун. Келгенде эле кириңиздер деле бияк кирип наносу ошолго жаркырап жайнап турса эле бүттү. Ошо биздин рекламабыз ошол болуп жатыр. Бир меймандостоо жөнүндө. Ошо аябай суранат элем, дагы бир жолу суранып кетет элем, ошол жака кегде кимдеги ошол жака барып боз үй курса, ошол жерге катышкандар болсо, жеке эле уюмдар же областтан келгендер эмес, баардыгы жапа ушу кыргыздын мейман достугубузду билдирип, бар жаркырап жайнап эле, күлүп жайнап ошо тосуп алалык. Бир кичинекей бала болсо дагы, аксакал болсо да ошону жаркырап жайнап көчмөндөр оюнунун баягы маданиятын көрсөтөлүк да. Сиздерден суранып кетет элем ошондо. Биз дагы эфирден пайдаланып, коомчулукка биздин негизги сурообуз болгон, коомчулуктун негизги кызыктырган суроолордун бири болгон, ошо көчмөндөр оюнуна кырчынга 1000 боз үй тигилет, бүгүнкү күндө 500 даяр. Азыр дагы ушул күндө дагы Касымалы Байлинов атындагы китепканада элдердин өтүнүчү кабыл алынып жатат. Эгерде кимде-ким ошол жака боз үй коем десе, ошол жерге барып өзүнүн аты жөнүн, кандай боз үй коерун, мүмкүн ошо боз үйлөрдүн сүрөттөрү менен алып келип кайрылса, дагы деле кабыл алабыз. Ушу кабыл алуу канчасына чейин болот? 20-сына чейин болот. 20-сына чейин боз үй коюучуларды кабыл алып коюлат. Андан кийин убакыт токтотулат да. Маегиңизге чоң рахмат. Рахмат сиздерге дагы. Негизги ошол бүгүн коомчулукту кызыктырган, мен жогоруда айтып кеттим, көчмөндөр оюнун улак, кыз кумай деген сыяктуу бул оюндарга кирсе, ал эми боз үй, кыргыз үй биз деген ата бабаларыбыз жашап келген, түнөк таап келген, ошол жерден кыргыздын укум тукумун улантып келген негизги символдун бири болуп эсептелет. Ошол боз үйлөрдү коюп жаткан маданияттын мыкты кызматкери катары сизге бүгүн ишенип берилгенден кийин мен ойлойм баардыгы жакшы болот го деп. Андай ишиңизге ийгилик. Дагы боз үйлөр боюнча кошумча маалыматтар болсо сизге кайрылып турабыз. Сөзсүз эле эфирге эмес, мүмкүн ошол кырчынга чейин барып артыңыздан айтып бериңиз деп сурап туралы. Анткени бүгүн баардыгыбыз эле кулак түрүп, ошо көчмөндөр оюну жакшы өтсө экен, эч кимге уят болбосок экен, кыргыз намыскөй эле намысыбызды сактасак экен деген бир кооптуу учурда турабыз. Менимче баары жакшы болуп болуш керек. Анткени кыргыздын пейили жакшы. Чоң рахмат сиздерге дагы. Ушуну менен маанилүү маегибиз соңуна чыкты. Сиздерге бүгүн жакында жергибизде өтө турган бүткүл дүйнөлүк көчмөндөр оюнундагы кырчын жайлоосуна коюла турган кыргыз үйлөрдүн жооптуу уюштуруучусу, кыргыз маданиятына эмгек сиңирген ишмер Зарылбек Молдобакиров келип маек куруп берди. Кайрадан кезишкенче саламатта болуңуздар. Берүүнү мен Үмүт Макамбетов алып бардым.